Мына Энерго Холдингдин жетекчисине. Сиздин айлыгыңыз канча бүгүнкү күндө, айтыңызчы мага? Айлыгым 40 000. Колуңузга ар бир айда канча айлык аласыз сиз, изамдарыңыз? Колго тие турган сумманы айтыңыз мага. Колго тие турган сумма 80-90 миң, ошонун тегерегинде да. Ал эмеге жараша да, ал начислениясине жараша болот. Андан Премия. Андан да көп болушу мүмкүнбү? Андан көп болушу мүмкүн эмес, мүмкүн. Октябрды сурабайм, бүтө элек. Сентябрга канча алдыңыз колуңузга? Менде так маалымат бар да, ошого уят болуп калбаңыз да кийин. 100 000 алдым го. Азыр эле Энерго Холдингдин жетекчиси мен суроо бергенде 40 000 алам деп жооп берди эле. Экинчи суроо берсе, 80 000 дейт. Үчүнчүсүндө 100 000 деп атат. Бул кайсынысына ишенсек болот? Мындай жетекчилер биз кантип алып отурабыз, мындай жалганчылардычы бул жерде? Зиядин Исламович, мен да азыр ошо таң калып отурам азыркы немелерге, жоопторго. Биз муну сөзсүз түрдө карап туруп, сизге дагы жыйынтыгын билдиребиз.